саламатсыздарбы эфирде жаңылыктардын күндүзгү шығарылышы студияда мирзат муканов кызмат кылам садыр Жапаровты премьер министрлікке бекитүү боюнча тоқтом президенттің аппаратына келіп түшті. маалыматты мамлекет башчысынын басмасөз сөз катчысы ырастады эми президент үч күндүн ичинде бұл документке қол қойып, же қаршылығын білдіріп парламентке қайтаршы керек мыйзам бойынша өлкө башчы үч күн ичинде өкмөттүн құрамын бекитип бербесе анда министрлер кабинеті дайындалған болу есептеліп, ишин уланта берет онунчу октябрда жогорку кеңештин депутаттары ала арча мамлекеттик резиденциясында кезексиз жыйынга чогулуп жаңы өкмөттү шайлашкан бирок отурумда кворум болгон эмес деп бир катар эл өкүлдөрү билдирүү жасашып садыр жапаров башкарган өкмөттүн легитимдүүлүгүнөн күмөн санашууда өз кезегинде садыр жапаровдун тарапташтары баары мыйзам чегинде болгон деп билдирип келишет жогорку кеңеш кайрадан чогулуу аракетин көрүүдө отурумду уюштуруу боюнча жумушчу топ иш алып барып жатканы маалым болду бул туурасында айрым депутаттар айтып чыгышты алдыда боло турган жыйындын күн тартибине үч маселе киргизилиши мүмкүн экен бул кризистен чыгуу боюнча сунуштарды иштеп чыгуу шайлоо босогосун беш пайызга чейин төмөндөтүү жана форма эки арызы менен катталууну жокко чыгаруу азырынча бул демилгени канча депутат колдоп жыйынга чогулууга макул болгону белгисиз бириккен улуттар уюму кыргызстандагы бийликтин мыйзамдуу өкүлү катары президент сооронбай жээнбековду гана тааныйт бул тууралуу тышкы иштер министри чыңгыз айдарбеков менен телефон арқылы сүйлөшүүдө Біркен улуттар уюмунун башкы катчысынын борбор азия боюнча атайын өкүлү наталья герман билдиргени қаварланды аталган уюм кыргызстандын ишенимдүү өнөктөшү болып келгенін жана қызматташтығы улана берерин белгилеп өлкөдөгү түзүлгөн кырдаалдан тынч жол менен чыгууга чақырды. Біркен ұлттар уюмунун башқа катчысы антонио гутереш кыргызстанда болуп жаткан окуяларга қылдат көз салып жатканын белгілеп, кризистен чыгуу жолдорын табууга қайрадан парламенттик шайлоо өткөрүүгө жана экономиканы тезінен турукташтырууга жардам беруге даярдығын билдирди ички иштер министрлигинин кызматкерлери жосунсуз жоругу менен кайрадан коомчулуктун көңүл чордонунда бул жолу баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматтын имаратында ок атуу болгону кабарланды окуя кечээ эртең мененки он жарымдарда болгон аталган кызмат тараткан маалыматка таянсак жыйын өтүп жатканда жетекчилердин бири бишкекте бешинчи октябрда болгон ызы чууда өздүк курамды таштап кеткен улук ыкчам кызматкер жумуштан бошотулушу керек деп айтып чыккан анын сөздөрүнө ызаланган экинчи жетекчи жыйын аяктаган соң қол алдында иштеген қызматкерлерге қол салып табелдік тапанчасы менен милиционерді көздөй атқан. бирок ага ок тийген эмес аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып бул окуя боюнча кызматтык иликтөө башталды 3 адамды өмірін алған жол ғырсығы қарғашалы оқия кече түшкі саат екілер чамасында Бішке ғош трассасынан 313 үшақырымында қаражыға чайлынды қатталған. Анда Хонда Адисей менен Тайота Форанер үлгісінде ғуналар қағышқан. Өзгөчі ғырдалдар министерлігінен ғаварлашқанда аварияның кесепетінен 53 жаштағы 2 еркек жана 50 жаштағы 1 аял көз жұмған. мындан сырткары алты адам жабыркаган окуя болгон жерге куткаруучулар тартылып көз жумган кишилерди унаадан чыгарып милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен ал эми жабыркаган алты киши токтогул районундагы аймактык ооруканага жеткирилген бишкекте башаламандык учурунда мыйзамсыз бошотулгандар четинен абакка кайтарыла баштады ыкчам издөө иштеринин жыйынтыгында экс вице премьер министр дүйшөнбек зилалиев укмкга алынып келинип убактылуу кармоочу жайына киргизилди Әлеме эми министрінің мұрдағы министринин мурдагы орун басары курсан ның тергеу тергөө абагына айға айга алынды мындай чечим кечээ кечинде -ке бішкектің биринчи май райондук соту тарабынан алынды ал онунчу онунчу декабрга чейин абакта болот ички иштер министринин мурдагы орун басары курсан асанов бишкек шаарында массалык башаламандыкты уюштуруу беренеси менен козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалган аталган факты боюнча мурдагы президент алмазбек атамбаев фарид ниязов темирлан султанбеков жана анын бир катар тарапташтары да кармалган жаза аткаруу мамлекеттик кызматы мурдагы премьер министр сапар исаков менен экс мэр албек ибраимовдун абакка кайтып келишин күтүп жатат Бұл аталған аталған мекемеден қағырлашты. Бұға чейін чейин жүргүзүлгөн түшүндүрүү иштеринин натыйжасында соттолуучулар салайдин авазов дамир мусакеев айбек калиев Авақа ғайтарылған, ал эми мурдагы өкмөт башчы жантөрө сатыбалдиев ден Солуғы начарлап кеткендигине байланыштуу улуттук кардиология жана терапия борборуна жатқырылған жаза атқару кызматы сапар исаков менен албек ибраимовго берилген үргүүнүн мөөнөтү аяктаганын билдирип экөөнүн абактарга қайтып келүүсүн талап қылуды. эгерде алар буга баш ийбесе издөө жарайланы турганы эскертилүүдө бишкек шаарындагы массалық башаламандык учурунда жоголгон аскердік техника чүй обласынын ысығата ата чолпон айылында табылды Урдалған жүк ташуучу унааны таштап кетишкен интернетте жарыяланган сүрөттөрдөн ұлам анын үсті куурай менен толтурулганын көрүүгө бүгүн ички иштер министрлигинин ички коопсуздук аскер кызматы аны алып келүүгө жөнөп кетишкен азырынча ал унааны айдап качкан жарандар тууралуу маалымат бериле элек алдын ала маалыматтар боюнча аскердик унааны түн ичинде катып кетишкен буга чейин ички иштер министрлигинин ички коопсуздук аскер кызматы бишкек шаарындагы башаламандык учурунда белгисиз адамдар акшда чыгарылган интернационал деп аталган жүк ташуучу унаанын айдоочусун сабап андан соң аскердик техниканы айдап кетишкенин билдирген азыркы тапта айдоочу ооруканада экени аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталганы маалымдалган тасма талаасында оор трюктарды жасап жүргөн каскадер митингде жарадар болду голливуд тасмаларында роль аткарып жүргөн нурбек болотов өткөн жумадагы баш аламандык учурунда жаракат алып учурда ооруканада жатат Алғач оор авалда түшкөн азыр бир аз қалған Аға 5 бешинчи октябрь күнү күч органдары менен элдин ортосындағы кагылышуудан денесине денесіне 11 желі ок тийген андан бут сөөгү сынып денесінің башқа жерінен дағы жарақат алған. алган каскадердун авалы абалы тууралуу кененирээк кийинки сюжетте профессионалды каскадер бир тасмаларда роль жаратып келген нурбек болотов 5 октябрда болгон нааразычылык акциясына катышкандардын бири башкалар сыяктуу эле ал дагы шайлоонун жыйынтыгы менен макул эместигин мастығы билдирип анын таза өтпөгөнүнө наразы болып мыйзамдуулукту талап кылып ала тоо тынштық тынчтык митингине айтат кийинчерээк күч органдары менен жарандардын ортосунда чыккан кагылышуудан катуу жаракат алган ошондон бери бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда жатат мен да ошо тынчыраак болуп аткан кезинде эле элдер басып сүйлөп эме кылып барсам тааныштар көп экен алар менен сүрөткө түшүп ошо астында внутрни воска балдар жүрүштү ошо бир усиленный ротада жүр жыйырмадай где то алар менен да сүрөткө түшкөндөрүм бар алар менен таанышып эми бүгүн жаңжал болбосун жакшы болсун үстүндө собур турат тынч өткөзөлүк бүт элге көргөзөлүк что биз кыргыз эли ушундайбыз деп а чейин баягы ки прессте артур капарович мен медетбеков менен Генерал Беннашо, пресс-конференция Кемпьюс. анын штабынын кишилери менен ушундай болсун мен баягы культуранын атынан айтып ушинтип өткөзөлүк деп кагылышууда нурбек болотовдун денесіне 11 бир тиген. ок тийген анын бир канчасы бут сөөгүн сындырып қалғандары колу менен денесинин ар кайсы жерлерине тийген октун алып чыгуу үчүн эле бир жолу операция жасалған экен бактыга жараша өмүрүнө коркунуч алып келе тургандай оор жарақат алыптыр анын үстүнө буга чейин тасмаларда каскадер катары тартылып жатып арқандай кандай алып жүргөндүктөн денеси бұға көнүп деле калганын ал ошо жанагы адреналин деген бар да биздики спортто трюковое искусство эмнеде аны сезбей каласың остыа баягы раунддагы сыяктуу болу еле бой сыяктуудай болуп бир задача коюлат ошону пока аткармайынча ошол менен жүрө бересиң да чуркап ал бүтөрү менен кичине өзүңдү анан кичине кое берип койсоң болот өзүмдү тыштап коюптурум кичине канымды көп жоготуп койгомбу анан ажяка барып ошо реанимацияга баргандан кийин суу ичип эле эметиптирмин ошол жерден эле ә, жамбаш эки жагына ошо эки ок тийиптир анын баарын аякты алып чыгышты анан ошо терилери жарылып кеткен мышцага чейин ошолорду анан майда майда молары тазалап эме кылып эметти каскадер нурбек болотов буга чейин укмкнын альфа атайын бағытындағы бөлүгүндө дагы кызмат өтөптүр ошондой эле эки миң онунчу жылдагы ош окуясына абалды жөнгө салуға өз салымын кошкон ал эми мындан бир канча жыл мурда кеткен автобустан 24 төрт жүргүнчүнү каткарып калганы үчүн эрдик медали менен дагы сыйланган элүү бир жаштагы нурбек болотов элүүдөн ашуун фильмге тартылып каскадер катары тартылган анын ичинен бир канчасы голливудка таандык көбүнчө ат минип ар кандай трюктарды аткарат ошону менен катар эле ал кашкырларды дагы үйрөтүп тасмага тартып келет бирок акыркы айларда пандемияга байланыштуу тасмаларда роль жарата элек дастан жолдошев нурбек капаров нтс кыргызстанда коронавирус күч алууда ковид он тогуз вирусун жуктурганда жаңы учурлардын саны өткөн суткага карата үч жүз кырк үчкө жеткен республикалык ыкчам штаб берген маалыматка ылайык оорунун очогу болгон аймактардын сап башында баткен областы турат аталган аймакта бир күндүн ичинде сексен үч адам инфекцияга кабылган бишкек шаарында да вирус илештирип алгандар күн санап өсүүдө акыркы жыйырма төрт сааттын ичинде ордо калаада сексен бир киши илдетке чалдыккандардын катарына кирген жалал абад областында дагы 77 жети тургундан коронавирустун белгилери табылган муну менен өлкө боюнча covid 19 жана пневмония оорусуна кабылгандардын жалпы саны 50 миңге чукулдады акыркы суткада коронавирустан дарыланып жаткан бейтаптардын ичинен дагы экөө каза болгону маалым болду өлүм менен аяктаган бирден учур бишкекте жана ош областында катталган соңку мезгилде COVID-19 вирусу аныкталгандардын саны көбөйө баштагандыктан 2 ооруканада кошумча стационар ачылууда Коронавирусқа екенші рет кабылгандан кейін қаза болгон алға учур катталды Оқия Нидерландта олған. Марқум, 89 жаштағы аялы аял қауырланды. кабарланды окумуштуулардын маалыматына қан клеткалары жана иммундық жетішсіздік оорусу жауырқаған аял бұға чейін COVID-19 вирусына қауылып, андан сақайған. Бұл жол менен 2 айдан кейін екенші рет инфекцияға чалдыққан. бир канча кейін абалы кескин ору қанаға түшкөндөн екі жума өткен соң қаза болгон бул окуя дүйнөдө коронавируска кайрадан кабылгандан кийин каза болгон биринчи учур деп белгиленүүдө дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча дүйнө жүзү боюнча ковид он тогуз менен ооругандардын саны отуз жети миллиондон ашкан анын ичинен бир миллиондон ашыгы каза болгон сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар кайрадан амандыкта көрүшөлү